Жакшы. Кандайсыз? Жакшы. Келатасызбы? Келатам таң. Турчулар эле, мына журналисттердин баары эле көчөдө темселеп калгансыңар, эмне эле? Эки суроо. Кереги жок эки суроогуң. Атайын айылда келип. Жактан кармап алыптым эле. Шылдыңдап мени. Оо, аксакал, кожо жаш болуп кеткенсиз го деп. Тамашалап койдум, аксакал. Карагул ботом кылып коёюнбу? Жок, аксакал. Карагул ботом кылып. Аксакал, мындай жаңы жылды кандай? Кереги жок мага. Сурат эди саясатчылардан, депутаттардан, артисттерден сура. Менден биле. Айылдан келген кишиден жыргалдуу сөз чыгабы? Ой, баардык нерсе айылдан башталат, аксакал. Жаңы жылды кандай тостуңуздар? Тоскон жокпуз. А эмнеге? Билбейм. Уктап калыппыз, эртең менен ойгонсом келип калыптыр. Мындайраак турчу айланайын. Эмне деген суроо эми? Ушу сурообу эми? Жаңы жылды кандай тостуңуз? Ар кандай жатып алып тостум, туруп алып тостум. Жок, аксакал, Аяз ата менен кол алышып учураштыңызбы? Кайсынысы менен? Кайсыны? Бир эле Аяз ата болот да. Эй, бир эмес, көрдүм мен жаңы жылдын алдында. Аябай көп Аяз ата жүрдү, Ак үйдөн чыгып мэрияга, мэриядан чыгып Ак үйгө жүрүштү го. Аяз аталардын митинги болду. Жок, аксакал. Аяз аталардын мекени Кыргызстан деп аташкан. Алар ошого чогулушту. Болгон эле ошол. Анан айылда мындай тарсылдак, турсулдактарды аттырдыңыздарбы кичине? Жок. А эмнеге? А биз аткырбайбыз, аттырбайбыз. А эмне үчүн? Болбойт бизге. А эмнеге болбойт? Айланайын, 2-3 мүнөт тарсылдатабыз деп айылда малдын баарын бала салдыралы. Болбойт бизге, тарсылдабайбыз. Чөбөрттөнүп кетиши мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Жок, эми, аксакал, мындай да. Бизде шаарда шаар шөкөт менен өтөт. Даңк, дуңкуттарды аттырып, жакшынакай болуп өтөт да. Мен ошону айтып атам, аксакал. Эми апрелден бери эле даңкылдашып эле атасыңар, даңкылдашып эле атасыңар. Кимиңе кимин даңкылдатып атканын билейин мен. Жанагы спорт сарайындагы даңкыңар жаман катуу угулду да. Неберем чыргылбадыбы? Ушундайдан сатып бериңиз деп. Аксакал, кое турсаңыз, бир мүнөт. Аксакал, жайыраак бир отурсаңыз. Жаңы жылды ар кандай тосот экенсиңер силер. Жанагы тарсылдатып, даңкылдатып, менимче, оштуктар июнда тостуңар окшойт, э? Жок, аксакал. Салюттар атылып атты да. Жок, аксакал, отурсаңыз. Андай болгон жокпу? Андай болгон жок, аксакал. Отурсаңыз, мына. Мен сизге бир суроо да, бир конкреттүү түрдө бир суроо берейин. Мына өткөн жылыбыз кандай жыл болду деп ойлойсуз сиз, оюңузча? О, гениальный суроо. Жакшыбы? Мына, Аб жас. Айта бериңиз. Абдан жакшы жыл болду. Абдан жакшы. Сонун жыл Сонун. болду. Эсте калган жерлерин жакшынакай кылып айтсаңыз. Өлгөнгө чейин унутпайм. Унутпайсыз, так. Эмнесин унутпайсыз, айта Жас. бериңиз. Ынтымактын жылы болду де. Ынтымактын жылы болду, так, ынтымактын. Ырыскерчиликтин жылы болду. Жакшы. Ушундай ынтымактын жылы болду. Улутубузга карабай эле эки экиден кучактап алып эле өбүшүп аттык деп жаз. Жакшы. Арзанчылыктын жылы болду. Арзанчылык. Кант, май, ун, чай, күрүч бекер болду. Айылда, аксакал, бекер болдубу бардыгы? Бекер болду. Жакшы. Азыр да бекер болуп атат. Да. Жакшы. Немеде? 40 сомдук бензин 1 сом болду деп. 40 сомдук бензин 1 сом болду. Так, жакшы. Миң менен кара жерге жазып атат. Бул экөөбүзгө баары бир да. Аксакал, биздин чоңдор жөнүндө айтсаңыз кичине. О, чоңдор Чоңдор укмуш жөнүндө. болду, атаңдар. Ошо жөнүндө айтсаңыз кичине. Кыска. Мындай болду булар. Кыскараак. Биякта жашап жүргөндөрүн кетирдик. Кетирдик. Качып жүргөндөрдү мурдагы алып келдик. Алып келдик. Жакшы. Айта бериңиз. Министрлерди зек кылдык, зектерди министр кылдык деп. Аксакал, ошондо эл дарбыса, эшек кошо дарбыйт дегендей эле болуппуз да. Ошондой. Ошондой болду да, ошондой. Жакшы, айта бериңиз, аксакал. Как раз силерге туура болду да. Бизге. Ошол макал жана элдар болсо, эшек кошо дарбыды. Кандайча бизге? Мындай болду: биринчи саясатчылар дарбыды. Аха, саясатчылар дарбыды. Саясатчылар дарбыганда, журналисттер дарбыды. Журналисттер дарбыды. Так, айта бериңиз. Алар өздөрү эле дарбый бербей, элди кошо дарбытты. Элди кошо дарбытты, так. Эл дарбыганда, площадь дарбыды. Площадь дарбыды, так. Площадь дарбыганда, ак үй дарбыды. Ак үй дарбыды, аха. Ак үй дарбыганда, ичиндегилер ээлирип кетип, таппай калды. Аксакал, качып кеткендерди айтып атасызбы? Ал качып кетсе, кете берсин, сиз бар бу жерде, мен бар дегендей, өзүңүзчө сүйлөшө бербейсизби? Сейчас как раз. Айта бериңиз. Алар кеткенден кийин, как раз бияктагыларыбыз, сен, биз дөдүрөп калдык де. Жок, аксакал, жок, аксакал, биз бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, биргели деп атабыз, аксакал. Эми аны, биргели. Айланайын, укмуш айтпадыңарбы? Эми кечээ шайлоонун алдында жаттап алганда айттыңар го: бир жакадан баш чыгаралы, бир жеңден кол чыгаралы, керек болсо, баарыбыз чогулуп, бир штан киели дегенге чейин барбадыңар. Анан барып алганда эле кайра эле болбой эле ыркырашып атпайсыңарбы, айланайын? Жок, аксакал, эми. Мен көрдүм өткөндө телевизордон. Эмнесин көрдүңүз? Жана коалиция түзөбүз деп атканда, жана Ата Мекен партиясынан жанагы Абдырахман Өмүрбек деген айтпадыбы: «Биз байбиче болобуз, биз токол болбойбуз, байбиче болобуз», — деп атып, Текебаев өтпөй калып, токол эмес, ойноштукка жарабай калды го. Эй, эй, токол жакшы болот, токол. Токол никелүү болот. Баласыз үйдү балалуу кылат, базар кылат. Ойлоп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө дейт. Эми, аксакал, бизде мындай да, азыр демократия, ар ким өз оюн түз айтканга укуктуу, укугу бар. Отурчу. Укугу бар, аксакал. Мени карачы. Аха. Урдум ошол демократияны. Бирдеме десе эле, демократия, эл билет, журт билет. Эй! Эл көп нерсе айтат, көрүп айтат, көрбөй айтат. Туура, аксакал. Билип айтат, билбей айтат. Элдин баарын ушулар бузду. Өткөндө Топчубек Тургуналиев кетсин деп площадьта 100 киши жүрөт эле, иштен алып койсо, эртеси күнү 100 киши жүрөт, келсин деп. Кайсынысын эл дейбиз? Аксакал, эми. Бастыра албаган жол бузат, башкара албаган эл бузат болду. Аксакал, ачууланбаңыз, ачууланбаңыз. Ачуунун да таттуусу бар. Эми, аксакал, араба менен коёнго жетиптир деген да сөз бар. Бара бара көч ушинтип оңолот да, аксакал, оңолот. Качан? Оңолот, аксакал. Качан? Жакында. Айтчы мага, качан көчүп эле жүрө беребизби же конобузбу? Жок, бир жерге. Жок, аксакал, сиздин оюңуз. Журт табылабы бизге өзү? Аксакал, сиздин оюңуз боюнча, биздин мамлекетибизди кимдер оңдойт деп ойлойсуз? Бул башка маселе. Отур. Айта бериңиз. Так. Жаз. Менимче, эки эле киши оңдойт. Эки киши. Эки киши. Кимдер? Биринчи. Так. Акаев тап келип президент кылыш керек. Бакиев тап келип премьер министр кылыш керек. Коюңузчу, аксакал. Экөө гана оңдойт. Ой, ошондой кандай болсун, аксакал? Эй, болот, абдан сонун болот. Биринчиден, эл журттан келбей качып жүргөн кандай экенин экөөнөн башка кыргыз билбейт. Экинчиден, эки жүздүү саясатчылардын айынан ушул күнгө туш келдик. Эки жүздүүлөр ким экенин экөө абдан жакшы билет. Эй, Болбойт, иштейт, эй, ушундай Ой, иштейт. кандай иш болсун? Эй, эй, алып келиш керек дагы, маңдайларына Бекназаров менен Шерниязовдун сүрөтүн илип коюш керек. Эй, ким эле кыжынып атып иштешет, эй. Эй, мына, эй. Болуптур, аксакал, болуптур, болуптур. Эми бул сиздин оюңуз нечи, бирок бул көчөдө мылтыкты эмнеге көтөрүп жүрөсүз? А мына азыр көчөдө мылтык көтөрүп жүргөн жалгыз менмин. Элдин баары эле көтөрүп жүрөт. Жаңылыкпы азыр? Айылда мектептин балдары автомат көтөрүп жүрөт. Пу пу деп бири менен бири атышып, Ак үйдү басып алды дейт деп коюп. Мындан эми 20 жыл бери кутулбайбыз. Аксакал, бул мылтыкты каяктан алдыңыз? Эл каяктан алып атат, ошол жактан алдым. Каяктан, мисалы? Таап алдым. Каяктан таап алдыңыз? Мал жайып барып, тоодон таптым. Эми ошо тоодо мылтык бар экен деп бирөө жарым сизге айттыбы? Айтты. Айтса, кимдер? Катындар айтты. Кайсы катындар? Айылдагы эле катындар айтты. Элдин баары оружие таап барып, сүйүнчү алып атыптыр. Шалт тигир, ок тигир, сен де бирдеме алып барып, сүйүнчү алып кел деп кемпирим айтты. Аксакал, ушу көчөдөгү катындардан уктум деп атпайсызбы? Ошолорго ишенсе болобу? А эмнеге болбойт? Эмнеге болбойт? Кандайчы? Азыр аялдар эмнени айтса, ошону болуп атпайбы. Өткөндө сага окшогон бирөө аялына ишенбей атып, ит болду. Да? А. Айта бериңиз. Аял айтып келиптир да: «Эй, сен жакында чоң кызматка турат экенсиң», — деп. Десе, ким айтты дейт да. «Көчөдө катындар айтты», — деп. Десе, катындар эмнени билбей эле деп ишенбей коет да. Айткандай эле чоң кызматка туруп калбадыбы. Күйөөсүбү? Анан көп өтпөй эле аял айтып келиптир: «Сен жакында камалат экенсиң», — деп. Ким айтты десе, катындар айтты деп. Катындар бакчада, катындар эмнени билбей эле деп ишенбей коет да. Айткандай камалып калбады бечара. Анан? Анан аялы тамак аш алып алып, көтөрүп алып барыптыр да. Барып, анан күйөөсүнөн сурайт имиш: «Эй, айланайын деги, актала тургансыңбы? Сот эмне деп атат? Качан сот боло турган? Сот эмне деди, бирдеме айттыбы?» — десе, күйөөсү аялына айтат имиш: «Сотту эмне кыласың? Көчөдө катындар эмне деп атат», — деп. Ой, аксакал, эми канткен күндө дагы көчөдө мылтык көтөрүп жүрбөш керек да, аксакал. Эмнеге? Себеби дегенде, законго туура келбейт. Камалып кетишиңиз мүмкүн. Менби? Ой, эми көчөдө көтөрүп жүрсөңүз, камаласыз да. Эй, эй, биринчи муну кимдер таркатты? Ошолор камалсын. Анан таап алгандар көрө жатабыз. Мен ушуга түшүнбөйм да, айланайын. Жок, эмнесине түшүнбөйсүз? Айта бериңиз. Мисалы, илгери закон башка болчу. Биз армияда жүргөндө командирдин приказын аткарбай койсоң, камап берчү, жаман болчу. Туура. Азыр командирдин приказын аткаргандарды камап атпайбы. Сен ушуну айтчы мага. Өзү командирдин приказын аткарыш керекпи же аткарбаш керек? Ой, аксакал, аткарыш керек, сөзсүз түрдө аткарыш керек. Ошон үчүн ант берип атышпайбы булар, ант берип атышат. Антты көрүнгөнү көрүнгөндөй берип атат, көрүнгөн жерде берип атат. Ак үйдө берип атат, көк үйдө берип атат, мүрзөдө берип атат. Ал аткарылабы, аткарылбайбы, кеп ошондо болот. Ой, эми, аксакал, аткарганы бар, аткарбаганы бар. Эмне үчүн аткарылбай атат, билесиңби? Айтыңыз. Менимче, жанагы анттын текстин оңдош керек. Текстин? Сөзүн оңдош керек. А сиздин оюңузча, текст кандай болуш керек? Менин оюмча, мындай болуш керек. Так, айта бериңиз. Мамлекеттин, элдин кызыкчылыгын ойлобосом деп туруп, деп туруп, деп туруп, эркектерин энемди алайын, аялдарын атама тиейин деп айттырыш керек. Ошондо нормально, более трогательный болот ошо. Эй, болбосо Манастын арбагы урсун, жери урсун деп эле атышат, урбай атпайбы. Жок, аксакал, сизден көп нерсе чыкчу да экен. Сурабай атасыңар болду. Ой, сурап эле атабыз, аксакал. Эми мындай да, азыр Манас атабыздын арбагын козгободуңузбу? Мен козгогон жокмун, башка. Ушуга байланыштуу бир сунуш түшүп атат да. Мына биздин Бишкек шаарыбызды Манас атабыздын атынан Манас шаары деп койгонго сунуш берип атышат. Ушуну сиз кандай кабыл аласыз? Мен буга мындай деп түшүнөм да. Айта бериңиз. В принципе, каршы эмес. Каршы эмессиз? Каршы эмес. Бирок? Бирок, айланайын, мынабу тиги докторлордун акчасын таап берип коюп, мугалимдердин акчасын таап берип коюп, кичине мындай көчүк башты жаап алып, анан которсо болобу? Жок, аксакал, мугалимдердин айлыгы уже чечилди. Кудай кааласа, май айынан баштап айлыктары көтөрүлөт. Мына ошонун үстүндө иштеп атышат, кудай Ой, кааласа. Билип атам, аны да билип атам мен. Мен жаман шүмшүк кишимин да. Билип атам. Жок, эмнеси? Айтчы, Эмнеси? өзүң айтчы, эмнеге февралдан эмес? Так. Эмнеге марттан, апрелден эмес? Айтчы эми өзүң да. Ана күлүп атат. Ана билип. Жок, аксакал, жок. Эмнесин билип атасың эми? Билип. Эй, эптеп май айында бир айдыкын эптеп таап берсеңер, андан мугалимдер 3 айга каникулга кеткен атпайбы. Жок, аксакал. Андай мугалимдердин эмне кереги бар, туура? Жок, аксакал, алар кайра эле сентябрда келген атышпайбы. А сентябрда өкмөттүн акчасынын кереги жок. А эмнеге? Кудай буюрса, сентябрда кайра той башталат, майрам. Кайсы майрам? Президенттик шайлоо. А эмне болуп турбайбы? А келет, берет. Акчасынбы? Акчасын да берет, убадасын да берет. Мен ушул жерде бир сунушум бар да, эгер туура көрсөңөр. Кандай? Жанагы айтып атышпайбы, тим эле баш оорутуп, элдин турмушун кантип оңдойбуз деп атат. А сиздин оюңузча, жолдору барбы? Эки жолу бар. Эки жол. Эки жол. Так, биринчиси? Биринчиси, депутаттарды бир жылга шайлаш керек. А экинчиси? Президентти 2 жылга шайлаш керек. А эмне үчүн? Себеби дегенде, ошондо Кыргызстанда жылына шайлоо өтүп турат дагы, байлар келип эле багып чыгып кетет. Жакшы идея, жакшы. Буга эч баш оорутуштун кереги жок. Абдан жакшы идея, аксакал. Жакшы, нормально. Бирок жакшы, биз деле эми аракет кылып атабыз, аксакал. Мамлекеттер менен алака түзгөнгө аракет кылып атабыз, келгендерин акелеп атабыз, жакелеп атабыз, эми ошентип иш жүргүзүп атабыз да, аксакал. Баса өткөндө бир акеңерге чоку бердиңер го, ошол алып кеттиби, эмне болду? Ой, аксакал, ой, берген чокуну алып кетпейт да. Э? Ой, аны жөн эле көрсөтүп коебуз, сенин чокуң деп эле. Анан кайра келип калса, көрсөтүп, алып барып көрсөтөбүз. Иш болгон эле ошол, алып Өзү кетпейт. Кыргызстан өткөн кени эл болгон эмес да. Кыргыз айтып коет, бирөөсүнөн бирөөсү бирдеме сурап келсе, «Өзүмдө болбосо, чокум берейинби?» деп коет да. Өзүңөрдө эчтеке калбай калып, чокуңарды берип аткан жоксуңар. Андай эмес, аксакал, андай эмес, аксакал. Эй, эй, уруш эмнеден чыкты десе, атаңдын башынан чыкты деп коет. Анан ал акеңер келип калып бир күнү, анан аны сенин чокуң деп коюп, эртең бензин кайра кымбаттап кетпейби? Андай болбойт. Эй, андан көрө жолду бербейсиңерби, жолду? Жок, эмнеге жолду беребиз? Э, айтканыңарга жакшы, сиз айткан жол менен кетип атабыз дегенге кызык. Аксакал, эми мындайда дагы бир орчундуу суроо сизге. Как айылдан келген катары, аксакал катары айтсаңыз, мына Ош окуясы болбодубу, муну жакшы билесиз. Анан кийин ошондо мына эки элдин ынтымагы азыр жакшы эле, кудай кааласа, мындан дагы тез аранын ичинде ынтымакты чыңдаш үчүн, бекемдеш үчүн эмне иш чараларды көрсөк болот? Мындай кылыш керек. Айта бериңиз. Маданий иш чараларды көбөйтүш керек. Маданий, мисалы? Мисалы мындай: Юлдуз Усманова менен Сыймык Бейшекеевдин гала концертин өткөрүш керек. Эй, экөөнү дуэт ырдатыш керек бир сахна. Керек болсо, экөөнү үйлөнтүш керек. Ой, аксакал, ошондой кандай болсун? Эй, болот, эмнеге Ой, болбойт? аксакал, болбойт. Юлдуз деген Сыймык инибизден бир топ улуу да, аксакал. Эчтеке болбойт, нике кайып деп коебуз. Кыргызда сөз бар, атаң өлтүргөн апаң алып бер деген. Эчтеке, нормальный болот. Экөөнү үйлөнтүш керек дагы, жана укук коргоочу Азиз Абдырасулова бар го, ошону экөөнү өкүл апа коюп коюш керек. Нормально болот. Жок, аксакал, эми мындай да, ушул нерселердин баардыгын эле токтотуп эле, мына эл катары эле жакшынакай болуп эле, байкерчиликте эле жашасак болбойбу? Эмнеге болбойт? Аксакал катары айтыңызчы сиз. Эмнеге болбойт? Эл катары жакшынакай болуп, байкерчиликте жашасак болобу? Болот, байкерчиликте жашасак болот. Эмне кылыш керек ошондо? Мындай кылыш кылсак керек. болот? Мындай кылыш керек. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Айта бериңиз. «Кыскан киши бай болот» деп коет. Кысыш керек, кысыш керек. Ак үйүң да кыссын, көк үйүң да кыссын. Сен да кыс. Мына мен да кысайын, мен уже кыстым мына. Силер да кыскыла, кыскыла, чогуу кысалы, эй. Эми ошентсек эле оңолобу, кандай оңолот? Эй, оңолот. Эй, биз качан оңолобуз? Качан ошо? Биз түндүк түштүк деген илдеттен кутулганда гана оңолобуз. Жакшы. Биз качан оңолобуз? Биз атаңдын мекениби, апаңдын мекениби, ар намыспы, кур намыспы, бүтүн Кыргызстанбы, жыртык Кыргызстанбы, ата журтпу, кайын журтпу, бир муштумга түйүлгөндө гана оңолобуз. Туура, аксакал, туура. Биз качан оңолобуз? Биз сага окшогон ушакчылар токтогондо. Абдылда Иманкулов, Нарыбек Молдобаев кол чабуулар менен. Абдылдага дагы бир кысым. Абдылда Иманкулов, Нарыбек Молдобаев. Рахмат, рахмат. Кол чабыңыздарга рахмат. Биздин жигиттер бүгүнкү концертте мынчалык кол чабууга ээ болобуз деген арам ойлору жок болчу. Рахмат сиздерге. Азыр сиздердин алдыңыздарга чакыра турган дагы бир бүгүнкү концертибиздин кадырлуу коногу биздин татынакай ырчы кызыбыз сахнада Динара Тилекеева, кол чабыңыздар менен. Сиздер үчүн бул Көрбөй калсам кары кыран, көңүлүмдөн тартылам. Тутунган сүйүмдү туйдура албай тартынам. Эй, каркырам, каркырам, алып учуп талпынам, ак тилдеги ашыкты айдап алды артынан. Эй, каркырам, каркырам, алып учуп талпынам, ак тилдеги ашыкты айдап алды артынан. Ойдон сүзүп тереңин түшүмдө да көрөмүн. Бетке кырдан сага деп бай чечекей теремин. Жакшы үмүт мендеги жабыркады, өнбөдү, жакын турган алысым жаным күйүп сендеди. Жакшы үмүт мендеги жабыркады, өнбөдү, жакын турган алысым жаным күйүп сендеди. Же сен аны сезсеңчи, кадырыма жетсеңчи, сүйүү деген чын жырды сүйүүң менен чечсеңчи. Гүл мүчөсү келишкен.